Аккордеон – француз сөзі. Қырғызша қоторғанда «кол гармоникасы» дегенде түшіндіред. Фортепианаға оқшып, оң басқыштары бар, жана аспаптың тарихы үйлемі гармоникасын ойлып табудан башталады. Алеми башаты қатары «шен» деген аталыштағы қытайлықтар үшін ұйық аспап саналады. Анда добушты чығару үшін еркін термелеуші тілчелер қолданылған. Тілчелер бамбуктан жасалған резонатордық корпусқа бекітілген түтікшеге орнатылған. 1770-ші жылдары Чех ұлытындағы орган ұстасы Франтишка Киршника тілкелерін, андан соң кішінекей органды ойлап тапқан. Музыкалық бұл аспаптың добушы аваның тәсірінде дірілдеген темір тілченің жардамы менен шығады. Әртеменен келгенде, қачамында, дайырданғанда алдынан жарым саат 40 бүрілі шоу, көнігі, гаммалар, сөсіл ойнашыз керекті. Мысал үшін футболистер, спортсмендер жарышқа шығардан бұрын, жарым саат, бір саат машығышып жүре өріп көп ойлада стадионда. Футболистер де қашындай. Алар машықпай тұрып шықса, тарамыштары, тамырлар үзіліп кетіші мүмкін. А біздің қолуыз қожайып қатып тұрған мезгілде ойнасаң ошашпай қалады. Но пальцем моего жерлері, салалары сезімі ойғын болған болып қалады да. Ана кішіне ойнаса ғана бар жағы ойғын қыран манжаларын да іштей бастайды. Ошон үшін студенттерді де дайыма шу. Бірінші гамма көнігілерді ойна деп тұрады дертімді. Аккордеон бұл қырғыз елінде соғыстан кейінгі жылдары келіп қалғанда ошол жылдары башка улуттун адамдары ойноп анан қырғыз елінде ошол аспап аябай жагып калган го дейм да. Комуз, кыяк, чоор, чопа чоор, сыбызгы анан келип туруп аккордеон бизге кандай десем элдик аспап болуп калды да. Ар бир экинчи үчүнчү адам ойнойт ага. Себеби дегенде мунун ушу добушу аябай когуз чыгат да. Анан айтып калам ушу кыргыз эли угуу сезими аябай күчтүү экен деп эсептейм да мен. Болбосо канча толгон токой аспаптар бар. Келип келип ушул аккордеонго көз жабышып ойноп калдык. Бала кезимизден телевизордон көрүп Исламдык адырыптарын ойногон Мама Томоров, Түгөлбай Казактар ойноп жүрдү. Ошолорду угуп көрүп эле анан умтулуп өзгөндө музыкалдык мектепке барып 6-классында окуп калгам.
Ошол жерге кирип 5 жыл окуп, 77 жылы бүтөнөн моо жерге келип тапшырып, ушул жерде мен уланттым окуумду. Анан башка орус улутундагы, украин улутундагы, немис улутундагы мугалимдер иштечү. Аябай күчтүү мугалимдер. Ошолордон сабак алып калдык. Экиден алып отасың. Бала мүдүрүлүп ойной алып аткан жерисин улап ойношуң керек. Кош ойношуң керек, алдыга сүйрөшүң керек. Ушунту отуранан балдарды үйрөтөсүз. Азыр эми аккордеонго болгон балдардын кызыгуусу дагы аябай дагы көбөйүп кетти. Музыкалык мектептерде дагы көп ойноп атат балдар, биз да ойноп атат. Алдан школадан бүтүп келген балдар бизге келип атышат да. Бизде бүткөн балдар Бишкекте консерваторияда окуп атышат. Андан бүтүп келишти. Төрт бала менен чогуу иштейт. Мен бүтүргөн балдар ушул жерден. Азыр менен эки балам Якутияда окуп атат. Бирөө экинчи курста, бирөө биринчи курста. Ошол жакта ушул кадимки современный заманбап выборный аккордеондо ойноп атышат азыр. Концерттерге чыгып. Эми бизге дагы келип отуруп, эми ошол системаны киргизейин деген оюбуз бар да. Бул жактан мелодияны алып ойносоң, бул жактан да ошол экинчи, үчүнчү голосун терип ойногон аябай ыңгайлуу да. Анан ошол эки баланы ошол жакта окутуп атабыз азыр эми. Аларда эми условиялары, шарт аябай жакшы экен. Бирөөсүнө 1,5 миллионго рубльга аккордеон алып берди окуу жайы. Быйыл биринчи курска бир балам бүтүп барды. Ага 550 000 алып берди. Алар бүтүп келсе, бири Бишкек иштеп калса, бири бияка келип калса, ошо системаны биз киргизебиз да. Кийинки муундарга биз ошол выборный аккордеонду киргизип ойнотуп койсок, дагы бир жакшы ийгиликтер жаралат деген ойдобуз да. Азыр дүйнөлүк немелерде, конкурстарда ошо выборный аккордеон менен ойногондор утуп кетип атат да. Чыгармаларды негизинен ойноо эрежелерин биз кайра-кайра кайталай беришибиз керек да буларгачы. Кайра-кайра айтып же үйрөтүп, бүт күчөңдү биз үйрөтүп турабыз. Кымаларды, гаммаларды ойнош керек. Этюдтарды ойнойбуз, дүйнөлүк классика, полифонияларды ойнойбуз. Ошол менен биз балдарды тарбиялайбыз да. Анан биздин студенттерге биз көп айтабыз. Болбоду дегенде бир күн 2,5-3 саат отуруш керек да күнүмдө. Болбосо 5-6 саат. 5 мүнөттө 1 сааттан эс алып кайрадан ойноп. Ансыз ийгилик жаралбайт экен да. Түйшүк бар, бирок келечеги жакшы. Балдарың жакшы бүтсө сен о 4-5 жыл кыйналган мээнетиңди, кыйынчылыктарды унутуп деле каласың. Себеби ал балдарын башка жогорку окуу жайларга тапшырып, конкурстарда ойноп, чоң-чоң призлерди алып утуп турса, мына жүрөгүң жылып, сүйүнүп, мына мен өстүрүп койгон мен музыкантым, шакиртим деп сүйүнөсүң. Тиги иним Ранаттагы өзүм колумда окуган да кичинесин. Аны мен 3-класстан окуткам, сенен күчтүүрөөк чыгарайлы деп. Он тогузунчу кылымдын башында Христиан Бушман аттуу берлиндик уста музыкалык аспаптарды күйгө келтирүүнү жеңилдетүү үчүн тилче камертондорду иштеп чыккан. Ал темир тилче орнотулган кичинекей куту болгон. Камертондордун ар бири белгилүү бир тонго карата күйлөнүп, абанын таасиринде добуш чыгарган. Кийинчерээк ал
камертондорду бириктирип, жаңы музыкалык аспап, үйлөмө гармоникасын түзгөн. Уста муну менен гана токтоп калбастан, камертонун өнүктүрө берген. 1877 жылы Бушмандын камертонуна окшоштурулуп жасалган пиалино деп аталган аспап балдар оюнчугу катарында Англияга алып келинген. Дүйнө элдеринин музыкасын ойнойбуз да, классикалык музыканын, бахтын музыкаларын, Моцарт, Гендер ушуларды ойнойбуз. Муну биз сөзсүз балдарга үйрөтүшүбүз керек классикалык музыкаларды. Алда аябай бай нерсе да, аны үйрөнбөсөк болбойт. Аны сөзсүз түрдө үйрөнүшүбүз керек. Анан мына элдик музыкалардан орус элинин музыкасы, украин, белорустардын музыкасы, поляктардын ырлары, чыгармаларын ойнойбуз. Анан кыргыздын обондоруна келгенде эле ушу баягы эсептелүү эле чыгармалар менен калып калганбыз да. Анан ушуну кимдир бирөө жазыш керек экен да. Эми жазыш дегенин билесиңер да. Бир саат, эки саатта бүтпөйт, айлап, жылдап кетесиң да. Жүрө бересиң жазып. Кээде отурганыңда илхамың келген болсо, бир бет, эки бет жазып саласың. Илхамың келбесе, бир тактада жазып отура бересиң да. Биз окуп жүргөнүбүздө Бишкекте консерваторияда ал убакта институтта болчу. Сурсуков, Лагиненко, көптөгөн баянисттер ушу кыргыздын обондорун иштеп чыккан да. Кыргызча китеп жазып, кыргыз элдик музыкалар, обончулардын ырларына иштешип, китеп кылып чыгарган да. Ошол кишилер көбө кетип калды да. Саев Торкагандан кийин көбө кетип калды. Анан бизде эч ким калбады деп эми айтпайм, эми иштегендер бар, иштеп атышат. Анан мен ушул жерде окуп жүргөн мезгилде эле ошондой обработка жасап, аккордеонго салып обондорду кыргыз новондорун иштегим келчү да. 82-83 жылы Кудайберген Темировдун бир Кыргызстан деген обонун иштеп чыккам. Кийин анан китеп биринчи китебиме киргизгем ошол кишинин обонун. Анан бир обонду жазгандан кийин кызыгуулар кайра пайда болуп, обон жагып калса эле ошого отуруп каласың да. Анан Рысбай экебиздин обондоруна көп отуруп калдым. Жаздым, чыгардым. Түгөлбай экенин обонун. Анан Жумабелден Шералиевдин могу сүрөтүп турат. Бул аксакалдын обондору дагы аябай. Сонун обондору бар да. Ал барып шаттык жүзүндө ушул обонун иштедим. Кыштак четинде. Мен мисалы үчүн мына Нарын вальсындагы бир 2-3 вариантын жазгым келип жүрөт да. Бир эле вариант менен токтоп калбасам, биринчи вариант, экинчи, үчүнчү вариант деп ошондой кылып иштегим келип жүрөт. Нарын вальсы өзүнчө эле бир океан да. Чеги жок. жылы Иолина музыкалык аспабы белгилүү веналык орган устасы Кирилл Демиандын колуна тиет. Уста өзүнүн Вида жана Карл аттуу уулдары менен аспапты жакшыртып иштеп чыгып, 1829 жылы 25 майда бул музыкалык аспапты ойлоп тапкандыгы боюнча патент алып, аккордеон деп атаган. Ошентип аккордеон деп аталган жаңы музыкалык аспап пайда болгон. Кыргыз музыкасы дагы өзүнчө бул дүйнөлүк музыкада орду бар да.
бизди музыканы кан адам жүрөк эл жүрөт. Комузду кыякты ойногондо дүйнө эл ыйлагандарында көрдүк го, убалышып, ушунчалык сом добуштар чыгарат. Аккордеон менен чыккан оңчу кыргыздар көп да, аябай. Анан муну эми орду чоң болуп атпайбы? Кошкон салымы аябай чоң. Бул аккордеон менен ойноо ырдап канча бир тоондор чыгып кетти. Канча деген оондор чыгып. А элдик мурунку мына залкал оончулар кылса бул элдик оондорго таянып жазылган. Ошол үчүн кыргыз музыкасына аккордеону кошкон салымы аябай чоң да. Экинчи китеп чыгарып алдым, эми үчүнчү китепке Мамат Омаровдун баягы комсомолдук убадам, эмнеге сенден кат албайм, ушул ырларын киргиздим. Устат шагирт деп бир мындай атын коюп китептин. Мамат Омаровдун ушул Рыспайкенин ырларына, залкалдардын ырларына абдан өзүнчө бир китеп кылып чыгарсам деген ойлорум бар да. Эмгектенип жүрө берсең гана бир жакшы чыгармалар жаралып кетет экен да. Ошон үчүн талыкпай эмгектениш керек экен. Анан жашым анча болуп калды, карып калдым демей жок. Чыгармачылыкта жүрөгүң жаш да бар. Иштей бересиң, жаза бересиң, ойной бересиң. Жел менен болгончу муну жел кыяк деп койсун деле болот да. Мен ошону Бишкектен угуп келип, ыраазы болдум жел кыяк. Жел менен иштеп атпайбы.